Урматтуу көрөрмандар, бул биздин жаныбызда турган Портер, бул Портер 2. Сырткы жылтыраган көрүнүшү, абалы жакшы десем болот. Мынакей, Портер 2 суранган абаларыбыз үчүн, агаларыбыз үчүн өзгөчөлөнүп турат десем болот. Портер 2 2013 жылы чыгарылган, объем 2,6 экен. 0554 14 00 01 номери, чаласыздар. Баасы дагы жазылуу экен. Баасын канча дедиңиз? 990. Өзүнөн сурайын дедим, эгесинен сурайын дедим, 990 000 экен. Бул жака дагы жазып коюптур. Эми бул айтылыш баа да сөзсүз түрдө. Урматтуу көрөрмандар, келип ушул баадагы баадан төмөндөтүп алсаңыздар болот. Төмөндөтүп бересиз да, төмөндөтүп берет экен баасын, арзандатып, өзүбүздүкүнөн келиштирип берем деди. Мына, ички көрүнүшү сонун, автомат коробка. Дагы бир Фортер 2 унаасы, мынакей, жүк ташуучу унаасы. Механика эмес, сөзсүз түрдө автомат экен бул. 0777 11 72 88 номери же болбосо 0707 61 94 94 номерине чаласыздар. 1 050 000 сом пул болот дейт, акча болот дейт. Мынакей, ички жашалгасын көргөзүп коеюн. Автомат сөзсүз түрдө. Мына, ички жашалгасы жакшы, аябай состояние сы, абалы сонун. Көрүнүшү дагы жакшы. Боло турган бааны айтса, алуучу качпас эмеспи. 2017жылы чыгарылган, Е6, объем 2,5, расход топлива 8 литр экен, автомат коробка. Баасы 1 100 000ге берем дейт. 0558 13 13 83, 0507 98 97 00 номерине чаласыздар. Бул 1 100 000дик Портерди, Фортер 2ни тагыраак айтканда, аласыздар, эмне, сиздер ишиңиздерге жаратасыздар деген ойдомун. Эгерде капчыгыңыздарга туура келсе, ушул Портерди алыңыздар. Бул Портердин дагы бир түрү, 133 Портер 2 десе болот. 2017жылы чыгарылыптыр, 9-10 литр расход кылат экен, автомат. 1 100 000 экен. 709 60 21 68 номерине чаласыздар. Эгерде бул төрт эшиктүү автоунаа Портер жаккан болсо, аласыздар, достор. Дагы бир Фортер 2, 2016жылы чыгарылган, 2,5 объем, 8-9 литр расход кылат экен, коробкасы механика. Договорный, сүйлөшүү жолу менен, бирок баасын азыр агам айтты, бул жерден мага аз айтып берем. 0776 03 86 15, 0555 968 555 номерине чаласыздар. 1 000 000 сом пул аласыздар, акча аласыздар. 1 000 000 сом тыйын акчаңыздарды топтойсуздар дагы, ушул агам менен сүйлөшүп алып кете бересиздер. Мына, ички жасалгасын көргөзүп коеюнчу. Эшик чык деп, Лексустун, чоң машинанын же болбосо сонун бир машинанын эшигиндей болуп жабылат экен. Бурттары дагы жакшы аябай. Нарашка барбы, ака? Нарашкасы бар экен, кошуп берет экен. Баардыгы жайында да. Бар, жайында. Баардыгы жайында, достор. А бул Порттердин түрү Евро 6, чыгарылган жылы 2018 экен. 0555 номери, 968 555, объем 252,5 экен. Мына, көрүнүшүн көрдүңүздөр да. Мунун да сөзсүз түрдө нарашкасын кошуп берет экен ал. Баасын канча дедиңиз? 1 250 000, кеми бар дейт, достор. Урматтуу көрөрмандар, көрүүчүлөр, Портер 2лердин бул жакшы түрү десе болот. Чыкылдаганын караңыздарчы. Фортер 2 көрүнүшү жакшы, аябай сонун, достор. Портер 2нин дагы арзаны бар экен, мына, сапаттуу экен. Арзан баадагыны көпчүлүк көрөрмандар суранышат бизден, көбүрөөк тартыңыздарчы деп. Бул жакта агам айтып атат, подогрев, баардык нерсеси жайында, сонун иштейт дейт. Баасын 900 000 дедиңиз, 900 000 экен. 900 000ден дагы кеми бар экен. 2010-жылы чыгарылган, 2,5 объем, 8-9 литр. 0553 86 86 06 же болбосо 0554 344 102 номерине чаласыздар. 900 000ден кеми бар болгон бул Портерди алып кетесиздер. Дагы кошумчалап айта кете турган нерселериңиз барбы? Жок. 136 000, бир кол минилген. Бир кол минилген экен, 106 000. Мына пробег. 900 000ден кеми бар дейт. Жакса, алып кетиңиздер.